Kutmandu günümüz dörmenin umattu SuperKG malumat manay şart portalının koldun uçuları jalpınızdarga biz salam aytabız. Aytılgan dayele, jazılgan dayele. Bugün bizde düz efirde konukto Jorku Kengeştin deputatı KSDP frakciyasının lideri İsa Ömürkolov. Саламатсыз, көшкөн коюучу Иса Өмүркулов, кандайсыз, кош келипсиз. Сизди көргөнүбүздө кубанычтабыз. Мен дагы. Алгач эле суроодон баштасак, 2016 жылы былтыр баш мыйзамды өзгөртүүнү демилгелегендердин сап башына тургансыз. Мына 6 ай жарым жыл өттү. Өлкөдө эмне өзгөрүүлөр болду? Өзгөрүүлөр болгондо жасап бир эле мыйзамды Sosyal konstitüsyona özgürtülür, gizli koyuyor da tutmuş olup gidettiğim biraz. Turamış bulut sebebi anın şu manisi yaşo şartka şu birinci baş mizamdın kalgan andan çıkıp bilgen mizamdarga cana bölük bizden turmuşka teşhisi söz türde bar. Al özgürtülür neyin негизгиси бул ушул бийлик бутактарынын ортосундагы баягы ыйгарым укуктары боюнча мисалы үчүн өкмөттүн ыйгарым укугу бар жерде сот бийлиги боюнча бул эми ошол жүргүзүлүп турган реформаларга байланыштуу. Мына ошонун алкагында азыр бир топ конституциялык мыйзамдар кабыл алынып атат. Мен ойлойм ал мыйзамдардын баары тең жазылганда иштей турган болсо сөзсүз түрдө мамлекетке пайдасы бар. Эми 6 ай убакыт деле баягы бир өзгөртүүнүн жемишин сезе турган убакыттан ошо сиздер үмүт кылган нерсе көрүнө баштадыбы? Эми көрүнөт, сөзсүз түрдө көрүнөт. Түшүнүктүү. Айтсаңыз, жайдын биринчи айы бүтүп калды, соңуна келип калды. Сиздер дагы баягы эс алууга, каникулга чыгасыздар. Мынакей жакында эле калды, парламентте каникулга чыгат. Эс алууну пландадыңызбы? Негизи эле жыл сайын жайында кайсы жактарга барып эс аласыз? Кандай эс алуунун кандай түрүн жакшы көрөсүз? Эми бир ай депутаттар шайлоочулар менен жолугат, бир ай эс алат. 1 сентябрга чейин эми 2 ай биз ишибизди токтотобуз. Эми жайды баарыбыз күтөбүз. Жай келгенде эс алып алалы деп. Өткөн жылы болсо биз жай менен шайлоочуларды кыдырдык. Быйыл дагы ошондой пландар бар. Шайлоочулар менен жолугуп ушу өз берген убадаларды, өз берген баягы аткара турган иштер боюнча убадаларыбызды элге дагы бир отчет беришибиз керек. Мына ошондой жолугушуулар болот сөзсүз түрдө. Ал эми эс алганга да убакыт калтырыш керек. Эми эс алганда мен өзүм айылыман эле эс алам. Айылым бул жерде Бишкек шаарынан 20 чакырым жерде. 85 чыккан апам бар. Неберелерим менен апам жанына эс алам Кудай буюрса. Анда эмесе мынакей берүүбүздүн дагы шарттарын түшүндүрүп кетели. Бул жерге өзүңүз көрүп тургандай мониторго суроолор келип турат жалпы колдонуучуларыбыздан. Анан сиз дагы көрө аласыз, кесиптешим экөөбүз дагы көрүп чогуу окуп баардык суроолорго эң негизгиси так ачык айкын жооп бергенге аракет кылыш керек болот э. Сүйлөштүк анда. Азыр алгачкы суроолорду узатсак биз сөзсүз түрдө окуп турабыз. Ага чейин өзүбүздүн суроолорду узатып берелик. Жакында таза коом долбоорунун форумунда сизди Өмүрбек Бабанов менен чогуу барып форумга кайра чогуу кеткениңиз сөз болууда. Анан мындан улам баягы шайлоодо сизди Өмүрбек Бабановду колдоп чыгат деген сөздөр айтылып атат да. КСДП фракциясынан чыгып Өмүрбек Бабановду колдоп чыгышыңыз мүмкүнбү? Эми биринчиден ал презентацияга бир эле Бабанов экөөбүз эмес, бир топ партиянын лидерлери, комитеттердин төрагалары, бир топ депутаттар жана бөлөк ушуга тиешелүү жетекчилердин баары эл аралык үйүнүн өкүлчүлүктөрү дагы баарыбыз катышканбыз. Лидерлер катары отурганбыз. Албетте бир парламент иштеп аткандан кийин талкуулай турган маселе көп. Талкуулап турабыз. Анан эми андай жолугушуулар болуп туруш керек. Партияда эле бөлүнбөш керек. Алардын дагы программасы бар. Мисалы үчүн республика партиясындагы бөлөк партиялардын да программасы бар, биздин да программа бар. Мунун баары тең баягы пикир алмашып, мындай ушул жасап аткан иштерге мындай көз чаптырып тургандын менимче пайдасы эле бар. Бул ынтымакка алып келет.
Менимче анан эми мен СДК партиясынын түптөлгөндөн бери мүчөсү болуп келдим. Баштан дала нерселер өттү. Биздин партиялардын тарыхын эми биздин эгемендүүлүк жылдардагы жасаган иштер боюнча элге маалым болуш керек. Вот, пока ушу идеядан бөлөк жолго чыга элекмин. Пландар жок. Жакшы, анда алгачкы сурообузду узатсак, Иса Нуркуловко кайрылуу дейт. Чүй облусундагы Панфилов районуна караштуу Бухара айылындагы мектептин бүтпөгөнүнө 20 жылдай убакыт болуп, 3 жыл мурун кайра башталып токтоп калды. Ушуну карап чечип берсеңер. Бул көйгөйлүү маселе. Мен билем тарыхын, ал районго баргам. Азыр эми тилекке каршы жалпы республика боюнча ушу баштап койгон, бирок бүтпөгөн объекттер аябай көп да. Өзгөчө ушу мектеп. Бир жерде фундамент курулган, бир жерде дубал курулган, бир жерде котлован асылган, ошол жерден кала берген да. Бул эми учурунда капиталдык салымдарды бөлүштүргөндө депутаттар катышчу экен. Ушул ар бир депутат өзүнө көмөш тартып, ар кайсы жерге баштай берген, бирок көп каражат чаржайт болуп кеткен дагы ушундай мектептер бүтпөй калган. Ошон үчүн быйыл өкмөткө биз сунуш бердик. Ушул 50%дан өйдө бүткөн мектептерди биринчи иретте бүтүш керек деп. Башталгандарды, баштал электерди аны коюп туруп. Эгерде баштаган нерсени, баштаган объектини бир 2 жылдын ичинде бүтүп, 3 жылдын ичинде максимум бүтпөсө, анда өкмөттөн сураш керек. Ошон үчүн бул мектеп боюнча мен эске алайын. Кийинки суроо экен. Президенттик шайлоодо административдик ресурс колдонулбайт деп ишендире аласызбы дейт. Эми толугу менен ишендире албайм. Болушу мүмкүн. Бул ошо администрация жетекчиликтен болот. Өйдө жактан буларга бирөө приказ бербейт деп ойлойм. Себеби бүгүн коомдо баягы ушул шайлоого ар ким өзүнүн мындай пикири өзгөрдү. Мисалы үчүн мурунку жылдары ушул административдик баягы аралаш көп ролду ойной турган болсо, азыр бара бара бул жоюлуп баратат да. И туура. Себеби бүгүнкү күндө административдик күчтү колдонбош керек. Элдин өзүнө коюш керек. Эгерде биз демократия деп атсак, эгерде шайлоо таза болот дей турган болсок, эл өзү шайлаш керек. Ошондо гана демократия болот. Ал эми кысым болуп ар кандай жактан бөлөк бир кандай бир күчтөр аралаша турган болсо, бул шайлоонун жыйынтыгына таасир бериши мүмкүн. Эки суроом Иса Нуркуловко суроом дейт. Биринчи суроосу Кош жарандуулук боюнча оюңуз. Алгач биринчи суроо жатырбы анан? Эми бул мисалы үчүн мамлекеттин кызыкчылыгын көздөш керек биринчи иретте. Эгерде бизге кандайдыр бир мамлекет менен эки жарандык кош жарандуулук керек боло турган болсо, ал нерсеге барыш керек. Бул биздин кызыкчылык болот. Ал эми маселе экинчи мамлекет ага даярбы? Себеби кош жарандык бергенден кийин алар дагы өзүнө мойнуна жооп алат. Алардын дагы жоопкерчилиги болот. Алардын да жанагындай ар кандай өздөрүнүн гражданына берген льготтор бар, ар кандай төлөмдөр бар, ар кандай социалдык жөлөк каражаттар да бар. Ошон үчүн ушунун баарын тең ал мамлекет алабы, өзүнө ала турган болсо, албетте биз биздин өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды карашыбыз керек. Окурманын экинчи суроо ушул окурмандын Сирияга кыргыз аскерлеринин жөнөтүлүшү боюнча эми иш жөнүндө оюңуз дейт. Мен дагы интернет барактарынан ушул маалымат кулагым чалып калды. Менимче аяка жөнөтүштүн эч кажети жок. Орусия тарап кылмыш кылат экен деген сөздөр чыкты. Эми бул имиш деп атат. Эми эгерде бир кандайдыр бир жалпы ушул ОДКБ алкагында бир кандайдыр бир иш чара боло турган болсо, албетте мунун баары тең мамлекет башчысы бүгүнкү саясатка жооп берет. Ушул сүйлөшүүлөр болот болуш керек. Анан кийин кандай болсо дагы коомчулук ал жөнүндө билиш керек. Анан жогоруда өзүңүз белгилеп өттүңүз. КСДП партиясынын түптөгөндөрүн биримин деп, чын эле ошол партиянын ысык суугун көрүп, баягы салым кошкондордун бирисиз түптөгөн. Анан бүгүнкү күндө КСДП партиясын баягы эски социал демократтар эмес, таптакырлы башка адамдар башкарып атат деген сөздөр айтылып жүрөт да.
Sizin oyunuzca bugünkü SDPK'nı başkarıp atkanlar kimdir? Şimdi bugün bizim siyasi partiya parlamentte işte otat. Biz giyinki Şalon Cintiğmen parlamentke geldik. Biz hazır köpçülük koalitsiyanı tüzgönbüz. Köpçülük koalitsiyanın başında durağız. Bugünkü günde prezidenti sosyal demokratiya çıktı. Premier ministri sosyal demokrat. Anan giyinkisi kim? Ben şu ilgerden geletem, frakciyanın ciddiyetip geletem. Emi ayrı bir partiya canlan turuş gerek. Canan muğundar boşluş gerek. Arganday göz karaşı giyin şu bizim partiyanla gözlüğü turgan bulup bizim ideologiya, bizim programı jaga turan bolso, biz ne eşik ar daim açık. Biz şu партияга идеологиясын баягы мындай айтканда кабыл алып, мамлекет иштебесе биз сиздерге сиңизде каршылык жок. Демек жогорудагы пикир эми андай деп мындай айткан туура эмес болот. Бирок бүт официалдуу бүт партия мындай мындай айтканда транспаренттүү болуш керек да. Бийлик дагы эгерде кандайдыр бир нерселер жаап, жашырынып тура турган болсо, анда ар кандай жана андай güven diyorsun şunda sorular payda olması mümkün. Bugün günde KSDP'nin töregası kim? Yani birinci orunbasarı olup eseptelet. Yakında biz Farid Ablizimiş Niyaz Atış ayladık. Hazır şu işe ciddik deydi. Töregası cündü. Hazır Atkar Vata töreganın milletten. Yenge soru, Kırgız atka jakın emespi, sizdin de asıl tukum atlarınız bar mı? Bolso, bağları kança deyip çıktığında, men de asıl üçün düşündüğüm mağlumatı okup kalan bir de at bağası size? Demi, kaysı Kırgız jılkını jakşı görbet, kaysı Kırgız'ın jılkısı jok. Barusta bar, bu da atadan kalan salt degen, mana şunu ula atavuz, anan şul bir 25 yılda olup kaldı, şu asıl tukum parodasını karmayım. Şul jana Angliski çistakuronda verkhovoy da bolot i arabski çistakuronda şol eki parodan hazır mende tuxumdar bar bağ atabız em bağlar ar qanday anchadan baştap eng eme hazır bağlar tüşüp ketti sebebi hazır bizin şol bağ jılqın jaqşı görgen bizden Konizavçikler de göğüydü. Bunlar gazı Amerika'dan ap kele otat, Avrupa'dan ap kele otat. Ayvay göp bolup ketti. Şonun için bağları keskin türde ılı tüşüp ketti. Bu menimçe jakşı sebebi bizim jalpı Jılkıbıstın Respublikadagı parodasının sapatı bir büyük dengelge jogorlaydı. Aysanız, sır bolbosu sanı kança? Emi tazagandular bir 50'den aşık. Sır jok, sır jok jaşatır. КСДП партиясы президенттик жарышка Сооронбай Жээнбековду көрсөткөн жатат. Анан сөздөр айтылып атат, партиянын ичинде Жээнбековдун талапкерлигин колдогондор бар деп. Чын эле ушундай болот. Эми полиция советтин ошондой сунушу бар. 15 июлга биз съезди аныктадык. Съезд өтөт. 15-нде ошол съезддин чечими менен ошол кандидатты бир кандидат болуп ошо съезд сунуштайт. Анан эми мындай ачык чыккан эч ким жок. Каршылык пикирден уккан жокмун. Ар кимдин ичинде эмне бар экенин анан ачыш кыйын. Саламатсызбы Сөмүркулов дейт. Өмүрбек Текебаев менен Садыр Жапаровдун камалышын туура деп ойлойсузбу? Булардын иши боюнча пикириңиз кандай? Эми бул маселелер бүгүнкү күн тартибинде көп эле жерде талкууланып атат. Садыр Жапаров эмне иш менен баягы суралып атканын же болбосо жанагындай иш козгогонун менде маалымат жок экен. Кызыккан да жокмун. Бул менимче ушул Скөлдө болгон тополондор болуш керек. Баягы Каптагаев губернатор болуп турган мезгилде. Ал эми Текебаев боюнча мына угуп атабыз, бирок бул жерде дагы маалымат жок. Бул жерде да маалымат жок. Эмне деген? Эми баягы тайна сессия деп мындай жарыкка чыккан жок. Ошон үчүн бул иш боюнча да бирдемеди айтуу менимче соттун чечими жок, менимче эртерээк деп ойлойм.
Бул сургаандуу иштердин башталганына уже жылдын башында башталган, көп эле убакыт болуп калган. Анда азыр маалыматым жок дегениңиз окурмандарды анча ынандырбайт болуш керек, кандай дейсиз? Маалымат болгондо камалып атат. Муну билем жакшы. Жана анда миллион долларды алды деп атат. Анан анын доказательный базасы, далилдендиби, күнөөсү мойнуна коюлдубу, кандай экенин эми мен айтам, сиз да билбейт болушуңуз керек. Ошон үчүн менде да ушундай андай маалыматтар жок. Бирок сот жүрүп атканын мен көрүп турам, карап атам. Текебаев менен кандай мамиледесиз? Бая Акаев Бакиевди ордуна каршы бирге күрөшүп жүргөн, аны жакшы тааныган адам катары Текебаевдин ошондой кылмыш кылганына ишенесизби? Эми биз ушул Акаевдин мезгилден бери мындайча айтканда алар өз партиясы менен биз өз партия менен, бирок баарыбыздын максат бир болгон ошол кездеги авторитардык бийлик деп Акаевдин мезгилден бери чогуу күрөшүп келгенбиз. Ал кордук, зордук, зомбулукту мен өзүм башыман өткөздүм, толук эле өткөздүм деп айтсам болот. Ошондой эле ошо коллегаларым баары тең ошол мезгилдеги көбү бирден камалып, бир нече жолу иш козголуп келдик. Ошо катары, конечно, тааныйм, билем, жакшы билем. Вот анан кийин ушул кийинки окуяларда, 10 жылкы болгон окуяларда мен шаарды башкарып калдым, мэр болуп. Ошол мезгилде шаарда эми кырдаал аябай оор болчу. Жанагындай жер басып алуу, ошол жерде бир топ адамдар дагы мерт кеткен, мародерчылык болгон, жанагындай банктардын ячейкалары дагы тонолгон, көп нерселер болгон. Аны менимче эч ким тамбайт. Анын ичиндеги кимдин катышуусу бар? Мынакей азыр мен билгенден Райхан Төлөгөнов дагы ушул маселе менен кармалып атат. Андан башкаларга да иш козголгон. Ушунун баарын эми күтүш керек да, соттун чечимин угуш керек. Соттун чечимин уккандан кийин ал жерде эми кайсы берене менен кайсы далилдин негизинде буларга ошондой чара көрүлдү деп ошондо толук айтса болот. Бирок соттолгончо, соттолгончо күнөөлүү деп айткыш баягы презумпция невиновности деген бар. Ал үчүн эч ким сот бүткөнчө баягы күнөөлүү деп айтыш эртерээк болот да. Ошол сиз айткан нерсе азыр сакталып атабы? Себеби мамлекеттик телеканалдардан күндүртүүлөр жамандап атат деген баягы сындар айтылып атат коомчулукта. Эми бул мен өткөн дагы ушундай бир эфирлерге чыгып калганда айтып жүрөм. Мисалы үчүн мен шаарда иштеп турганда дагы иш козголгон. Жанагы парктын айлана чөйрөсүндө Дайыров Асанов атындагы парктын тегерегинде бул жерде мени коррупционер болуп эле чыгарышкан, коррупционер жер саткан деп. А чындап келгенде ал жерде мына бүгүн ушундой бир пикир калыптанып калды да, Өмүркулов болсо коррупционер депчи. Коррупционер болуш үчүн бир нерсени уурдаш керек, мамлекет зыян келтириш керек, муниципалдык мамлекеттик менчикке же болбосо бирөөдөн бирөөнүн баягы менчигин эгерде кандайдыр жолдор менен мыйзамсыз ала турган болсо анда айтса болот. Бирок ошо бир парктын чек арасын аныктап мыйзам түрүндө, ал жерде эч кимге жер бөлүнүп берилген эмес, эч кимге жер сатылган эмес. Мына ошондой деп элдин кулагы азыр бирден болсо, мына сайттардан кээ бирде менин пикирим чыгып кала турган болсо, ал жерге комментарийлер чыгат, Өмүркулов коррупционер депчи. Кийин иш козгоду, баягы превышение полномочий деп, сен ошол парктын чек арасын туура эмес аныктагансың деп. Эч сот далилдеген жок, күнөө жок. Ушундай эле нерсе да. Ошон үчүн мен дагы мындай нерсеге каршымын. Саламатсызбы дейт, мен Исамкул Косуровмун. Бир кезде Текебаев Бакиевдин учурунда сизге үстөмдүк кылып жүргөндө чырылдап болушуп жүрчү эле коргоп, эмнеге азыр аны калыс бир сөз айтканыңызды көрбөдүм? Же бийлик ушундай таттуубу? Эл көрүп жатат интернеттен, сот калыстык кылганын көргөн жокмун, эптеп эле камап кетириш керек деген пикир экен. Бул боюнча мен официалдуу жогорку кеңештин жыйынында айткам. Ушу маселелер боюнча ушул эле маселени СМБдин жетекчисине, генералдык прокурорго айтканбыз. Мыйзамсыз эгерде бирөө жоопко тарта турган болсо жоопкерчилигин мойнуна алыш керек.
Ошон үчүн бул маселе боюнча мен пикирим айткам. Баягы бир катар кесиптештери, жогорку кеңештин депутаттары баягы колдоо сөзүн айтышып, жаңы камалган учурда азыр бүгүнкү күнгө чейин анан негедир ошо сизди баягы эски саналаш катары унчуп койдот деген пикир окшойт. Эми мындай да, бул андай нерсени мен душманга дагы алып айтылам да. Кимиси болсо дагы. Адилеттүүлүк болуш керек. Адилеттүүлүк болуш керек. Мыйзамсыз бирөөнү карылабаш керек. Бирөөнүн убалына калбаш керек. Ошон үчүн мен ойлойм, эгерде жанагындай доказательный базасы жок болсо, дал ошол баягы күнөлөп аткан адамдар дагы аларында жоопкерчилиги болуш керек. Сөзсүз түрдө. Сиз деле көп жерде иштедиңиз. Кийинки келген бийлик сизди да баланчадан миллион алган деп камаса, унчукпай камала бересизби? Эми кантип унчукпайбыз эгерде ал миллионду албасак? Ал миллионго тешең жок болсо кантип унчукпай отурасың? Айтсаңыз, сиз мэр болуп турган кезде анан азыркы кезди алып көрсөк, кандай айырма көрүп атасыз, балким же өнүгүү мындайын салыштырып көрсөңүз керек сиздеречи, баягы өзүңүз мэр болуп турган кезде анан азыркы кезде? Эми кайсы жагын алсак? Шаардын өнүгүүсү боюнча. Шаардын өнүгүүсү боюнча эми объективдүү айтыш керек, азыр жылыш бар. Шаар боюнча мына бүгүн канча көчөлөр жасалып атат, жолдор жасалып атат, жанагындай перекресткалардын баары тең жаңы европейский стандарт менен салынып атат, тротуарлар салынып атат, көпүрлөр салынып атат. Мындай Бишкек шаарын эгемендүүлүк алгандан бери мынча каражат келген эмес. Мына бүгүн ондогон көчөлөр жасалып атат. Бул жылыш деп айтса болот. Жасалган көчөлөрдүн сапаты жөнүндө дагы ар кандай сөз бар, себеби бир жылга жетпей, мисалы үчүн Манас Бишкек аэропорту жолу. Эми Манас аэропорт жолу Бишкекке тиешеси жок, бирок ушул көп айрым ушул пикирлер айтылат, жол сапаты жок депчи. Ошону конкреттүү айтыш керек да. Мисалы үчүн баланча көчө, баланча жери деп. Ошондо ал жерди барып көрүп текшериш керек. Ал жерди лабораторный изилдеп туруп, анан кийин айтыш керек, туура же туура эмес деп. Анан эми сапаты кээ бир жерде ошондой болуп атат. Ушул мисалы үчүн сиз айткан ушул аэропорт жолдо да бир аз бар. Бир аз бар. Андай жерлерде оңдош керек кайта. Сапаттууну, сапатын сөзсүз түрдө талап кылыш керек и мындайча айтканда жесткий көзөмөлгө алыш керек. Айтсаңыз, азыр жогорку кеңештин депутатысыз, лидерсиз, анан убакында мэр болдуңуз. Айырмасы эмнеде экен? Анан кийин экөө бирдей эле жоопкерчиликте болсо керек. Же кайсы бир жумуш жоопкерчиликти көрөт? Эми чарба иш менен саясий иштин айырмасы бар сөзсүз түрдө. Чарба иштин бир жакшы жери алдыга максатыңды билесиң. Ошону аткарсаң жыйынтыгын көрөсүң. Ошол бир мындай жакшы жактары да. Мындайча айтканда өзүңдүн күчүңдү, өзүңдүн ошол болгон бюджетиңе ылайык пландаштырып жасаган иштер боюнча действительно кишинен мындай ыраазы болот да. Ал эми саясий кызмат болсо бул башы да жок, аягы да жок. Мындайча айтканда кээ бир учурда жасалган нерсеге да жооп бериш керек болот. Бул эми саясий кызматында жоопкерчилиги бийик, чарба иштен салыштырмалуу. Себеби саясатты, саясаттын таасири мамлекеттин башкаруусуна тиешеси болот. Ошого катышуу болот. Эгерде ал жерде дагы мындай жакшы жоопкерчилик менен мамиле кылып кызматыңа иштебесең, албетте анда залкасы тийип калышы мүмкүн. Бул эмес саясий кызматтын эң жакшы натыйжасы, жыйынтыгы бул стабилдүүлүк да, стабилдүүлүк. Жакында Чыныбай Турсунбеков партиянын биринчи төрагасынын биринчи орун басарлыгынан кетти, анан саясий кеңеш аны баягы президенттикке катышам деп жол талашкан үчүн кетирдиби кызматтан? Эми кызматтан кеткен жок, спикер боюнча калды. Ал эми партиядан эч ким чыгарган жок. Биринчи орун басарынын милдетин аткарып келген, ошол бүгүн эми шайлоого байланыштуу ал кызматка бүгүн жогоруда айткан Ниязовду шайладык. Бул шайлоого байланыштуу эми
Бүгүнкү күндө партия шайлоо катышып аткандан кийин сөз түрдө мындай свободный киши иштеш керек да. Ал эми чын айкунуш болсо, ал спикер бүгүн кызматы бар. Эки жумушту алып кетишке албетте менимче кыйынчылык болот болуш керек. Ошон үчүн туура эле. Турсунбековдун өзү баягы партиянын атынан президентке ат салышам деген маселе көтөрүлдү эле. Официалдуу айта элек. Вот эгерде айта турган болсо сиздер менен чогулабыз. Демек уккан эмес бул маселе. Официалдуу айта элек. Саясий кеңеште тийбиз. Официалдуу айта элек, саясий кеңеште да айтылган жок. Кийинки сурооңуз аталып, сиз адашыңыз ырчы Иса Өмүркуловду эмне жеке, балким сахнадан негизи эле тааныйсыз дейт. Алгачкы суроосу чындыгында Иса Өмүркулов деген ырчы жигит бар, жаш. Ооба. Иса Өмүркулов дегенде кулагыма жакшы угулат. Ал жигитти мен жакшы тааныйм, кичкенеден бери, бир 12 жаштан бери тааныйм го. Көп көңүл бөлдүм, жардам бердим. Бүгүн да көз салып турам. Бат-бат жолуп турабыз. Мындай таланттуу балдарды Иса Өмүркуловдорду эле эмес, бүт жаштарды колдош керек. Себеби булар биздин келечек. Ана ушундай таланттуу балдардын талантын өнүктүрүүгө, мындай элге, коомчулукка таанытыш үчүн албетте сайыпкерлер керек. Ошондой колдоо көрсөтүп жүрөм. Балким сиздин да ошондой талантыңыз бар. Эми кайсы кыргызсыр деп айт, баарылар да айт. Жакшы экен. Кийинки ошол эле колдонуучусунун кийинки суроосуңузду айтсак, биздин кыргыз эстрадасынын кемесинин ырларын угасыз дейт. Мисалы, рулда бара жатканда дейт, ушул суроого жооп берле, анан дагы кийинки суроомузду айтабыз. Кыргыз эстрадачыларынан деп эле ырларды жакшы көрөм. Баарын тең ырдайм, ырдагандарын угам. Албетте жакшы ырдагандар бар, жаккандар бар. Бирөөнү жакпайт деп айтпайм эч кимди, бирок мен бир нерсеге көңүл бөлүп кетет элем. Бул ошо ырлардын сапатына, ырлардын сөзүнүн маанисине, анан кийин музыкасына, анан жанагындай бир жакшы аранжировкаларына. Мына ошого көңүл бөлөт элем. Себеби бул жерде сапат начар. Себеби бүгүнкү күндө ушул залда отурган жаштар биз Рыспай Абдыкадыровдун ырын жакшы билебиз, баарын ырдайбыз. Түгөлбай Казаковдун ырларын ырдайбыз. Ал эми жаш ырдап жүргөн ырчылардын ырын ырдап көрүлөчү азыр, эч ким билбейсиңер. Мен да билбейм. Ошон үчүн ырлардын мааниси көп да, ондун мындай эң сапаттуу жакшы мындайча айтканда грамотно жазылган музыкалар болсо жакшы. А так мен отургандан баштап ушул машинадан түшкөнчө только кыргызчаларды угам. Өзгөчө ким жагат? Кимдин ырларын угасыз? Кимдер? Мисалы үчүн кийинки жаштардан эми Атабековду угам. Көбүнчө азыр Каримова чыгып атат. Бул айымдын ырдаган ырларын угам. Белки Турциядан жеп келген Калыковдун ырларын угам. Нон-стопту угам. Шташтарларды угам. Жакшы турай, агай заман бакырлар тугат экенсиз. Балким бир ширди таштап кетесиз азыр. Балким. Өзүңүз айткан эскерлерден. Исмаил Абдыкадыров атабыздын ырларына баардыгыбыз билген. Эми азыр эми мындай баарынар камера менен отурасыңар сүрдөп атам, бирок убак болгондор да берейин. Анан сиздин машинеңиздин үлгүсү да жиппи дейт. Өткөндө СДПКчылардын машинасын көрүп суктангам дейт. Баягы саясий кеңештин жыйынына барган машиналарды тартып алган экен, интернет колдонуучу ошол айтса керек. Машинеңиздин үлгүсү. Эми ошол мен дагы минип жүргөн жип эле автоунаасы. Үлгүсү. Үлгүсү Toyota. Кийинки сурооңузга берелик. Ушундай аттуу баштуу Иса Өмүркулов деген бүгүнкү күндүн белгилүү адамы, саясатчысы болом деп бала кезиңизде эле кыялданчусузбу? Биринчи суроосу. Бала кезде саясатчы болом деп эч бир кыялданган эмесмин. Ал кезде союз мезгили болчу. Ал жерде саясаттын баары тең Кремльде болчу, Москвада болчу. Биз көбүнчө аткарып ошол эреже менен жашачубуз.
Ал эми эгеменде болгондон кийин ушу мен дагы жашым келип калды окшойт ошо мезгилге. Сайз убагында билим алып, чарбада такшалып, комсомолдук партия кызматын өтүп, анан эми мындайча айтканда даяр саясатчы болгом да. Атанын эгемендүүлүк болгондо 95 жыл биринчи ушул демократиялык негизде шайлоо болгондо катышып депутат болгом, анда бир мандаттуу болчу. 3 жолу ушул бир мандаттуу округтан өтүп келдим шайлоодо. 2 жолу партия тизмеси менен мына азыр 5 жолу депутат болушум. Кыялданчу эмесмин, бирок кийин саясатчы болдум. Анан кандай саясатчы болдум? Муну эми эл баалап, эл баа бериш керек, туурабы? Бала кезиңизде кандай кыялданчу болсом деп космонавт? Мен эмнегедир ушул КГБшник болгум келчү да. Ушулардын кызматы бир кандайдыр бир мындай жашыруун, анан эми ошондой китепти көп окучубуз да. Баягы идеология ошондой болгон. Улуу Атам эгеде согуштан кийинки ошо согуштагы көп китептерди окучумун. Ошого байланыштуу ушул КГБшник деген бир мындай кызматты анан ушундай бир 27 жашыма чыкканча институт бүткөндөн кийин дагы ушу кыялданып жүрдүм да. Анан эмнегедир бөлөк жол менен кеттик. Ушул суроону эле улам десе, сиздин балалык кайсы кыялдарыңыз орундалды дейт? Эми баары эле орундалып келатат десем болот. Бул эми орундалганы бүгүн эми ушул жашка келип адам болуп калыптанып ата апа эле болбой чоң ата чоң эне тай эне тай ата болдук. Бир топ жерде кызмат өтөдүм, бир топ жерде ишимди көрсөтө алганга аракеттендим. Мен ойлойм эми ушул бала бакара бүгүнкү эгемендүү Кыргызстан тынч мезгилде 85'ке чыккан апам жанымда, анан мен ойлойм баары эле ордунда го деп. Бир гана КГБшник эми тилекке каршы эми болбой калыптыр, эми болбогон деле жакшы болуптур. Болбосо азыр КГБни ким жакшы көрөт? Өзгөчө баягы оппозиция жүргөн мезгилде КГБни кызматын жакшы мындайча айтканда көрүп калдык, ошон үчүн ал жерге барбаган да туура болуптур. Урматтуу кесиптеш, урматтуу Иса агай, азыр бизге WhatsApp'ка мынакей бардык көрүп аткандай, биз көрүп аткандай видео суроолор келиптир. Ошолорго дагы жооп алсак э, алгач бул видеону коюп алайын мен азыр. Мен Истан. Маршруткалар качан азайып, автобустар качан көбөйөт? Саликтер качан көбөйөт? Менин атым Канат. Азыркы учурда Кыргызстанда билим берүү деңгээли өтө төмөндөп кетти. Ошого кандай чараларды көрүп атат, кандай аракеттер болуп атат? Мен Ташыбаев Талип, Дыйкан базарында иштейм. Менин Иса Өмүрковго мындай суроом бар эле. 23 майда Дыйкан базары жабылды. Жогорку кеңештин чечими болсо да, башкы прокуратура, шаардык прокуратуранын текшерүүлөрүнүн боюнча, эсеп палатасынын текшерүүлөрү боюнча Дыйкан базарынын артынан эч кандай мыйзам бузуулар болгон жок. Дыйкан базары ай сайын 1 миллион сомдон ижарасына темир жол ишканасына төлөп бергенине карабастан базар жабылды. Бул базардын жабылышына ошондо иштеген соодагерлер да темир жолдун жетекчилери деле каршы болушкан. Ага карабастан өкмөттүн колдоосу менен мэрия 700 милиция менен базарды жаап соодагерлерди менчик Сары Өзөн базарына которушту да. Ошон үчүн менин Иса Өмүрковго болгон бир эки суроом бар. Биринчиси мамлекеттин элдин кызыкчылыгын өзүнүн кызыкчылыгын өйдө койгон чиновниктер качан болот бизде? Экинчи суроом болсо, жалаң электрондоштуруу менен таза коомду куруш мүмкүнбү? Сиздин оюңузча кандай? Таза бийлик деген программаны кошо алып кетсе кандай болот? Бирок саны көп болуп ушул тоскоол, анан эми
Bir şehrin bugünkü probleması, şu gögölü mesele bu komduk transport. Bu çeçe turgan joldoru bar, menimçe çeçilet boluş kerek. Sadik, balabakça bugünkü de Bişkek'te 35% kana baldar balabakçağa barat. Balabakçağa barğan baldar menen barbağan baldardan östörünün de ansezimin bayağı tarif alışında 24% dartta kalatken barbağan baldar. Oşon üçün bul aybay проблемный маселе. Көбөйтүш керек. Бүгүнкүндө аз тилекке каршы аз. Бишкек шаары бу жерде дагы бөлөк проблема бар да, могу ички миграциянын проблемасы. Бүгүнкүндө шаарда мисалы үчүн бүт коммуникациялар, коммуникацияда эмне кирет бу? Бу электроэнергия, бу суу, бу жол, жана тротуар, мектептер, больницалар, поликлиникалар. Муну баары тең кандайдыр мындай бир 800 000 кишиге эсептелген мисал үчүн шаардын турун деп. А бүгүн фактически шаарда 1 миллион 200 000ге чейин жашайт. Жана шаардын тегерегинде конуштарга конуштарды кошкондо ошон үчүн жанагындай проблема болуп атат. Эгерде ички миграция жок болгон болсо мурункудай бул жерде андай проблема болбойт эле. Бул бир проблема, экинчи проблемасы ушул учурунда бийликтен дагы ушундай чоң ката кеткен жанагындай менчиктештирген объектилерди мисалы заводдор, фабрика мурун бүт балабакчанын баары ошол завод фабрикалардын балансында болчу, алардын курамында болчу, алар каржылап алар кармачу. Менчиктештиргенде ошонун баарын тең шаарга алып келиш керек болчу. А тилекке каршы алар ошойдон кетти дагы жанагындай сатып баягы мындайча айтканда балдардан колдонуусунан алынып калды да. Ошон үчүн шаарда ушундай чоң проблема бар. Билим боюнча, билим сапаты кошулам ушул жигиттин берген суроосуна. Кийинки эгемендүүлүктү алгандан берки билим сапатын мурунку ага чейинки биздин ушул жаштар алган билимдин сапаты менен салыштырууга болбойт. Кийинкесинде ошондой бир баягы эгемендүүлүктүн дагы мындайча айтканда эпкини тийип кетти окшойт. Себеби билим жагы ушу билим берүүдө демократия болбош керек. Билим берүүдө консерватизм болуш керек. Билим берүүдө терең программанын баарын тең бек кармап ошону ушу тарбия берип аткан студенттер болобу, мектеп болобу ушундай бир жесткий эмеде кармаш керек да. Ал боюнча болбойт. Ошон үчүн түшүп кетти. Эми азыр бул жерде проблемалар бар, ачык айтыш керек. Ушул окуу жайларындагы реформа деп келип кыскартуу менен гана чектелип атабыз. Бул жерде дагы проблемалар бар, бул жерде сапатын карашыбыз керек. Бирок бүгүн эми мурунка караганда көп жаңы кесиптер пайда болуп атат. Казыркы дүйнөдө жаңы чакырыктар болуп атат. Буга байланыштуу биз дагы мисалы үчүн ушул билим берүү жагындагы алдын ала иш чара көрүшүбүз керек. Себеби мына азыр жанагы таза коом деп атпайбы, ушул суроого өтө берейин. Таза коом деп бул проект, ушул проектти ишке ашыруу үчүн албетте бизде ушундай мындайча айтканда бүгүнкү заманбап ушул бүгүнкү деңгээлдеги IT биздин специалисттер керек. Цифровизация деп ошол таза коом деп муну эми реалдуу бул нерсе, тем более муну жанагындай эл аралык финансовый институттар колдойбуз деп атат. Бул каражат, көп каражатты талап кыла турган проект. Аткарыш керек. Эгерде биз шуну ишке аша турган болсок, коррупцияны дагы мындайча айтканда жоебуз да. Бул эми человеческий факторду исключать этиш керек. Адам катышкан жерде албетте мындайча айтканда ал жерде таптаза болот деп эч ким мага мындайча айтканда гарантия бере албайт да, кепилдик бере албайт. Вот ошон үчүн шуга биз сөзсүз түрдө умтулуп ушул программаны аткарышыбыз керек. Ал эми дыйкан базары боюнча кызуучу эле болуп атат. Мен иштеп атканда дагы базарларды билесиздер шаардагы. Шаардардагы базарлардын баарын тең иретке келтирип бир топ аракеттер жасадым эле. Менимче ушул багытта иштер жүрүп аткан окшойт. Ошон үчүн жанагындай тонкостерин билбегенден мен тагыраак жооп бере албайм бул маселеге. Баягы суроолорду узататтык элек, ошонун акыркысын берип койсок,
Анан баарыбызды эле кичине кезибизде деп эркелетчүдө. Сизди кантип эркелетүүчү эле чоң рахмат деп баягыбыздын колдонуучубуз келген сурагына эң акыркысы. Рахмат эми анча болдурдап берейин. Жана башында ошол сиз да берген сурооңузду жооп берейин. Түгөлбөй Казак атын ордунан бир куплет ырдап берейин. Жамгыр төктү ич басылбай, биз кел аттык көш ал болуп, көз кароодо көз ачырбай, бет алдымдан шамал согуп, күн күркүрөп жамгыр төктү. Ошол күндөр кайда кетти, жаштыгымдай жеге чеги, кайрылбастан кетеби. Бул эксклюзив болду. Ушундай жогорку кеңештин депутаты, КСДП фракциясынын лидери Иса Шейшенкулович эксклюзив бир гана бизде жандуу үн менен сонун ыр аткарып берди. Сизге чоң супер кеч үчүн. Бир гана сиздер үчүн достор. Анан кантип эркелетчү? Эми биз беш бир тууган болдук. Бир үй бүлөдө. Төрт эркек, бир кыз. Тогда мен билгенден папам дагы, апам дагы, чоң эне, чоң атабыз дагы, менин улуу да эжем. Эжемди эркелетчү, анан эркек балдар көп болгончу бизге көп мындай баягы сөздөрү асыраак болгон болуш керек. Бирок жакшы тарбия берди деп ойлойм. Баарыбыз тең ишке, үйдө оокат жасаганга окутту баарыбызды, үйлөнтүп жайлантып дегендей баарыбызга шарт түзүп берди. Ата эне, ата энеге өмүр бою карызбыз. Ошол ата эненин мээри менен өстүк, чоңойдук. Ошондой эле мээримди биз кийин балдарга, неберелерге берели деген ниетим дагы, аракетим дагы ошол. Ошондо кантип эркелетишчү? Эч эле айтпайм деп айтыңызбы? Эми атам өзү мындай эмек киши болчу. Ал киши 64 жашында кетип калды, эрте кетип калды тилекке каршы. Апабыз эркелетчү эмес, апабыз мындай өзү мындай катуу строгий адам. Азыр деле ошондон мындай кайтпайт. Атабыз болсо мындай шайыр киши болчу, жакшы. Мен ушул дом совет деп койчу да эмнегедир. Дом совет ушу баламан бирдеме чыгат деп айтатын билчүмүн да. Анан эми ушундай болуп калды окшойт. Айткандары чынбей болуп турду, э? Буюрса. Анан журналисти сөгүп коркуткан депутат Жылдыз Мусабекованын жоругун сиз баягы фракция үчүн, биз үчүн күтүүсүз болду, шок болдук дегенсиз. Анан эмне үчүн эки айдан бери аталган депутаттын жүрүм турумун фракция карабай жатат? Бул эми эфирге чыкпаса жакшы болот эле эми бул саясатчындагы журналисттерге деле мындай авторитет алып келбейт го. Вот эми бул жерде биз экинчи жагында уктук. Ал жерде далилдешсин дейт. Мисалы үчүн канчалык деңгээлде ошол чындыгы бар экен депчи. Анан мындайча айтканда жаран катары эми сот көрсө да болмок ал журналист менимче. Вот анан эми биз баягы күч органы болгондон кийин кандайдыр карательный бирме коллегабыз колдоно албайт экенбиз, бирок биз фракцияда карайбыз. Карайбыз. Эмне себеп болуп атат? Эки айдан ашып кетти жакында парламент. Бир эки жолу ушул биздин фракцияга ооруп келбей калды. Анан эми бул маселени карайбыз сөзсүз. Унутулуп кетпейт. Унутулбайт. Түшүнүктүү. Автандир сурооңуз бериңиз, бул жактан келип. Иса Шейшенкулович дейт, Таза Коом долбоору эл аралык форумуна бул жана билген жооп алынган суроо экен. Өзүнүн сурооңузду да төрөлүк. Текебаевдин сотун фотого, видеого тартууга уруксат берилбей атат. Ал киши айтып атат, күнөөсүз экенимди эл алдында далилдөөгө даярмын депчи.
Анан бийлик эмнеден коркуп атат? Жашырып ачып видео тарттырбай, видео тарттырбай. Мен бул жерде бийлик айтып атабы же сот чечими ошондой болуп атабы? Ушуну мындай такташ керек да. Эгерде эми сот деген адилеттүү болуш керек да. Сот баарын тең объективдүү, далилин баарын тең ар ким мойнуна, ар ким ошо күнөөлүү деп каралып аткан жаранга толугу менен далилдесе, ошондо кандай киши болбосун мойнуна алат. Ошон үчүн бул жерде мунун баарын тең соттун өзүнө коюш керек. Ал туура эмес кылып атабы, туурабы эми сот үчүн жооп бериш кыйын да. Сиздин жаран катары оюңуз да, видеого тарттыруу ачык өтө. Эми менимче так көрсөтүп атат го дейм. Видео, фото тарттырып атат. Запрет кылдыбы? Эми көрсөтүп койсо деле бул менимче эмне эмеси бар. Андай эле көп принципиалдуу айырмасы жок го. Исаев Чечимкулович, айтсаңыз, мынакей ат бакканыңызды билдик, андан сырткары үйдүн жумушуна кандайсыз? Баягы үйдө ошол эле огороддо бир нерсени отургуза калып дегендей андай жагдайда кандайсыз? Ооба, бул эми ушул жогоруда айткандай кичинекей бала кезден ушу айылда өстүк. Сөзсүз түрдө огороддо бактарды, карагайларды жашылдандыруу маселесин Бишкек шаарында кандай иштедик, ошол сыяктуу эле личный огородто да ошондой. Көп жерге ушул бактарак эгип, жаз сайын эгебиз, жаз келгенде. Азыр мен өзүмчө ошол өзүмдүн жеримде питомник жасадым. Жанагындай көк карагайларды, жанагы сибирский сосна деп коет экен, крымский сосна деп коет экен дагы бир. Ошондой өсүмдүктөрдү азыр питомник жасап атам. Жакшы. Кийинки сурооңузду атабы анда, жашооңуздагы эң баалуу белек. Өзүңүз алган жана өзүңүз бирөөгө бергендейт, мисалы апаңызга же болбосо жубайыңызга. Эми турмушта көп эле белек берет адам ар кайсы жашына, улуу кишигеби, кичүү кишигеби, айымдаргабы, кыздаргабы же жигиттергеби, ар кандай эми белекти чын жүрөктөн бериш керек да. Вот анан эми менден белек алгандар, биздин үй бүлөдөн белек алгандар менимче жакшы билет го деп ойлойм. Ушул биздин белектердин баягы баамы. Анан эми алганда эми биз деле эми ошол эл катары белек алабыз. Айырма деле жок ушу кыргызда. Эмне бир жакшы той болгондо суса тебите кийгизет, жакшы чепкен жабат, күлүк ат тартуулайт. Мына ушундай эң бир баалуу баш кийим анан ушу жылкы баласы да менин түшүнүгүмдө. Апакеңизге, жубайыңызга берген эң баалуу белектерден айта кетсеңиз. Эми андай белектер көп. Эми мындай бир кезде индийский чай проблема болчу, дефицит болчу. Эми силер көрбөй калдыңар, конечно. Япониядан чыккан японский жоолук деп ушул Япониядан бир ушу японский жоолук алып келгенин билем апама. Ал кезде эми андай жоолук бул жерде дефицит болчу биздин Кыргызстанда. Ошол эсимде калыптыр. Айтсаңыз, президент менен акыркы жолу качан жолуктуңуз жана анда эмне тууралуу сүйлөштүңөр? Бир эки үч ай мурун жолукканбыз. Эми ар кандай мыйзамдар боюнча маселелер болгон. Кийинки сурооңузга атайын эле. Быйыл мектепти бүттүм, кесип тандай албай жатамын. Кесибиңизди кантип тандап калдыңыз эле? Жаштар кантип тандаш керек? Сизде ийгиликтүү инсан болуш үчүн кеңешиңизди уккум келип турат дейт. Сиздин кеңешиңиз? Ушул биринчиден куттуктайм быйыл окууну бүткөн биздин жаштарды, жигиттерди, кыздарды. Биринчиден ушул туура турмушта жол табуу бул ушул кесипке байланыштуу болот. Канчалык жакшы туура кесип тандалса ошончолук менимче кийинки жашоодогу таасири жакшы болот, туура болот. Ошон үчүн кыйынчылыктан качпай көбүнчө ушундай бир инженердик жакшы мындай кесиптерди тандап алышса
Мен чыгышым туура болот. Мен өзүм инженермин. Ал кезде Фрунзедеги политехникалык институт болчу, азыр эми аны 3-4 бөлүп жерди. Ошол бир фундаментальный билим алдым, андан бөлөк бир да окууну окуган жок. Жана заводчный, анан ар кандай окуй берет го, жок. Ошо менен бир гана дипломум бар. Ошон үчүн ошондой фундаментальный, келечектүү, жакшы, көп тараптуу инженердик билим алыш үчүн окуганда дагы бүт баягы мындайча айтканда багыттагы тарбияны алса болот. Ошон үчүн инженерди тандагыла. Азыр эми информациялык интернет заманында ушундай IT специалист болуш керек. Ушул информационный жактан ушул инженердик кызматка умтулуш керек. Мынчо ошол келечек биздин. Анан жогорку кеңештин деңгээли абдан түшүп кетти. Бир кишинин эле көзүн караган парламентке айланды деген сындар айтылып жүрөт. Баягы оппозицияга көрүнгөн кемчиликтерди бийлик да көрүш үчүн эмне керек? Эми бул жерде эмне өзгөрдү? Мурун бир мандаттуу округтан шайланып келе турган болсок, азыр эми партия тизмесине келип атабыз. Партиянын өзүнүн программасы бар, ал программаны аткарганга албетте баары тең бир багытта болуш керек. Анан эми сын пикирди айтыш керек. Сын пикирди биз дагы мисалы үчүн баягы коалиция, көпчүлүк коалиция болуп эле өкмөттүк курам түзсөк дагы бүгүн биздин фракциянын жана ушул көпчүлүк коалициянын депутаттары деле жакшы эле сындап атат. Менимче бул сындагандын анын оппозиция деген сөздүн ушунун ортосунун чегарасы кайерде, границасы кайерде да. Ошон үчүн менимче ошондо чындыкты айтпаса болбойт. Жогоруда сын негиздөөлүгү парламенттин деңгээлине түшүп кетти деген сынаңызчы. Эми андайга деп айтуу мен депутат болуп айтпайт элем антип. Маселе кандай мыйзамдар каралып атат. Бул жерде демилгечи көбүнчө өкмөт. Биздин берген бизге сунуштаган конституция боюнча өкмөт берет. Депутаттар киргизет жана конституция боюнча 10,000 добуш шайлоочулар киргизет. Анан эми өкмөттүн киргизген мыйзамдардын сапаты төмөн болуш керек. Эгерде биздин депутаттардын деңгээли түшүп кетти деп айта турган болсо. Эгерде сапаттуу жакшы мыйзамдарды киргизе турган болсо албетте ошол алар өздөрү сунуштайт да кабыл алгандан кийин бизди сындайт. Маани ушул жакта да тереңирээк караш керек. Саясаттан кеткенден кийин эмне менен алектенүүнү каалайсыз? Бул эми аябай жакшы суроо. Эс алат элем да. Сотовый телефонду албай, телевизор көрбөй. Менимче ушул информациялык информациондо дагы мындай напряжение бар да. Мындайча айтканда жөнөкөй сөз менен айтканда байланган иттей эле болуп жүрөсүң да. Ушул телефондор постоянно жаныңда түн күн. Бул дагы билмеген менен мындай адам ден соолугуна бүтөп мындай таасири бар окшойт. Ошон үчүн ушундай нерседен баягы азыраак колдонуп эс алат элем. Саясатта достук жок дешет, бирок сиздин саясатта жүргөнүңүз көп болуп калды. Мени сатып кетпейт деген саясатчы досуңуз барбы? Эми бар, конечно, бар. Аттарын айта аласыз. Эми бирин атап, бирин атабай койсом таарынып калышы мүмкүн. Ошон үчүн бар. Саткандар да бар. Саткандар да бар, жок эмес. Алар да билет кайсы учурда эмнеге саткандарын. Бирок сатпагандар көбүрөөк. Урматтуу кесиптеш, сизде дагы суроо барбы? Болбосо биз суроону сатып алалы. 2005-жылкы 15-жылкы парламенттик шайлоодо СДПК Бишкек негизи эле шаарларда баягы унаа тыгын азайтуу үчүн асма көпүрө курулууну убадалап чыккан. Анан качан ишке киришесиздер? Асма көпүрөнү эми жалпы шаардын ушул жол оңдоо жолдору боюнча программа бар өзүнчө. Мына ушул программа бүгүн ишке ашып атат. Бүгүн мына ушул мезгилде азыр 6-7 жерде көпүрө салынып атат. Бул биринчи этабы. Бул жанагы шаардын ичинен ушул түндүктөн түштүккө, чыгыштан батыш жака шаарды толугу менен кесип өткөн бир 3-4 көчөдөн кем эмес көчө керек да.
Ошондо жанында тыгындылар асаят. Анан кийин жанында дорожный развязкаларды куруш керек. Бул жерде эми адегенде жолдорду оңдоп алсак, анан кийинки этап ошол жанында асма көпүрлөр жанында развязкаларды куруш керек. Ошонун бири мисалы үчүн могу Баха менен Лев Толстой көчөсүнүн кесилишине Баха деп айтылат, бирок ал көчө азыр Дормек Садырбаев атына көчө. Мына ушул кесилишине куруш керек. Ошондо темир жолдун үстү менен ары Хучке түшүп кетет ылдый жагы. Үйдө жагы ошол жер развязка болот. Ушул жер көп мындайча айтканда ошол шаардын батыш жагынын проблемасын чечет. Урматтуу Иса Шишенкулович, бизге берилген убакыт дагы өз соңуна келиптир. Азыр сизге эркин микрофон. Анан жалпы биздин колдонуучуларыбызга салам айтып, кала тилектериңизди айтсаңыз болот мынакей бул камерага карап. Эми биринчиден ушул супер инфо супер кежи интернеттик порталга терең ыраазычылык билгизем. Ушул сиздер аркылуу бүгүн ушундай кенен мындайча айтканда угуучулар менен шайлоочулар менен баарлаштык. Бүгүн көйгөйлүү маселелерине суроолоруна жооп бергенге аракеттендим. Эми мындай мүмкүнчүлүк үчүн сиздерге ыраазычылык билгизем. Ал эми шайлоочулардын эми дагы суроосу болсо дагы жолугушабыз деген ниетим бар. Кудай буюрса эң негизгиси эсенчилик болсун. Эми жай келди, эми жайында жакшылап эс алыңыздар. Азыр жайында мына балдардын баардыгы каникулга чыгат. Бул балдарды дагы аябай көзөмөлгө алыш керек. Жанагындай жайкы кырсыктардан, жанагындай сууга түшкөн эмелерден дагы кооптуу нерселерден балдарга көңүл бөлүшүңүздөрдү суранам. Барыша тынчылык, ден соолук, мамлекетибизге стабилдүүлүктү каалайм. Ыраазычылык билдиребиз, убактыңызды табып келип, биз менен ачык айкын сүйлөшүп кеткениңизге алкыш. Чоң рахмат. Жалпы Супер КГ порталындагы көрүүчүлөрүнө жакты деген ойдобуз. Сизди бир гана Кыргызстан эмес, жалпы дүйнө жүзүндөгү кыргызстандык мекендештерибиз көрдү. Сиздерге чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз. Ар дайым келип туруңуз. Биздин дарегибизди да билип алдыңыз. Ар дайым сизди көргөнүбүзгө кубанычтуу болобуз. Рахмат. Ишиңизде ийгиликтер болсун. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, кызматыңыздарда болгон кесиптешим Автандил Долубеков, Жогорку Кеңештин депутаты, КСДП фракциясынын лидери Иса Шишенкулович болду жана мен, Татыбүбү Садырбекова. Аман эсен туруңуздар, кийинкиде көрүшкөнчө.